мен мындай сунушум бар да, ар бир мектепте мисалы жогоруда айтылып кетти, информатика сабагын мүмкүн болсо жоюш керек. Азыр дүйнө немен өнүгүп атат? IT менен өнүгүп атат. Жогорку окуу жайларда айтишниктер бар, туурабы? Бүтүп мектепке информатика сабагын берген барышабы? Мен бул сунушум, урматтуу Элимзар Акевич, мен сунушум мектептерге ушул информатика сабагынын ордуна ошо IT сабагын киргизүү. Дүйнөдө IT бул эң өнүгүп келе жатат. Америкада, Англияда, ошондой эле Германияда бардык мамлекеттерде өнүгүп жатат. Биз ошол менен мисалы ошол сабакты киргизе турган болсок, биздин окуучулар бир мектептен 5 эле окуучу айтишник болуп чыга турган болсо, бир мектептен 5 эле окуучу жылына. Ошондо бизде Кыргызстан боюнча канча болот? 10 000 окуучу болот, туурабы? Эң аз эсептен 10 000 окуучу жылына айтишникте өтөт. 10 жылда 100 000 болот. Алар эмне кылат? Россияга же башка жака барбайт, үйүндө отуруп акча табышат. Жана ошондой эле мен бул сунушум информатика сабагын IT сабагына которуу боюнча. Экинчи сунушум, биз ошол ар бир мектепте ар бир бүтүрүүчүгө мүмкүн болсо ар бир кесиптин ээси болуп бүткөнгө бир сунуштамам бар. Ар бир кесиптин ээси. Жогоруда айткан айтишник бир кесип боло турган болсо, жана ошондой эле мисалы сүрөтчү же болбосо башка тармактарда мисалы сварщик болобу же башка электрик болобу ошол сабагын киргизүү боюнча. Себеби биздин окуучулар мектеп бүткөндөн кийин көпчүлүгү түздөн-түз сырткары качып кетип жатат да, мисалы Россияга, Казакстанга качып кетет. Ал жака барып эмне кылат? Өзүнүн кесиби жок. Кара жумушка баратат. Ошондуктан бир кесиптин ээси болуш үчүн биз ушуну мектептин программасына киргизе турган болсок, алар кыйналбайт. Ушуга сиздин урматтуу министр көз карашыңыз кандай? Анан жана жогоруда айтып кеттим, мектептерге информатика сабагынын ордуна IT сабагын киргиз, айтишник боюнча киргизүү боюнча мен сунуштайм. Эгерде ушул боюнча мыйзам жазабыз десеңер, мен азыркы күндө жазып концепциясын даярдап койдум. Биргеликтөө кылууга мен даярмын. Муну 1 жылдан бери жазып, концепциясын даярдап койдук. Эгерде макул десеңиздер, чогуу жазайлы. Ушуга оюңуз кандай? Айбек Жапарович, чоң рахмат. Бул жерде мурда информатика предмети маалыматтык коммуникациялык технологиялар деп аталып келген да. Анан азыркы учурда ошо информатика предметинин мазмуну буюрса IT адистиктерди даярдоого да мүмкүнчүлүк берет. Рахмат. IT боюнча мектептерге мектеп окуучуларына сабак катары берүү боюнча мыйзамга кандай көз карашыңыз кандай? Мисалы мен жазып атам, ошо бирге иштешесизби же оюңуз жок, кереги жок, биз Кыргызстанда айтишник чыкпасын деген оюңуз бар, кандай оюңуз бар? Айтишниктердин санын сөзсүз көбөйтүшү керек. Анан бул жерде мен ошол боюнча айттым. Информатика боюнча предметтик стандарт даярдалган. Ошо предметтик стандарттын негизинде азыр анан биз мындай деп атабыз да, предметтик стандарттарыбыз 5 жылда бир өзгөрүп туруш керек. Жогорку окуу жайдан ушул айтишникти бүтүп иш таппай калган биздин көптөгөн кадрларыбыз бар да. Ошонун негизин айттым. Мен экинчи суроом сизге. Университеттер тууралуу болот негизи. Сиздер билесиздер, биз мисалы илимди, билимди жогорулатышыбыз керек да. Жогоруда биздин төрагабыз да туура айтып кетти, чындыгында. Жана ошондой эле Төлөнбек Шакирович да эң жакшы айтып кетти да, көргөзүп кетти. Мен ошо кишиге аябай ыраазы болдум. Чындыгында биз акыркы жылдары мугалимдердин айлыгын көтөргөндөн кийин билим деңгээли түшүп кетти. Бул жерде бизге көргөзүп берди. Туура, эми ушунун үстүнөн баарыбыз иштешибиз керек. Бардыгыбыз иштешибиз керек. Ошого байланыштуу мисалы ПИСАда 2006-2009 жылдары эң акыркы орунду алганбыз Кыргызстан. Эң туура айтып кетти да. Ушулар боюнча мен айтып кетким келет эле да. Биздин студенттер же болбосо мектепти бүтүрүүчүлөр кайсыл кесиптин ээси болгусу болгун келет, же болбосо кайсыл окуу жайга тапшырасың деп сурасаң, көпчүлүгү да мен могу окуу жайга тапшырышым керек дейт. Эмне үчүн десем, ошол жердин дипломун алып коюшум керек деген ой бар да. Университеттер, жогорку билим берүүчү университеттер диплом берүү менен алек эмес, билим берүү менен алек болгону бул жакшы болмок да. Жогоруда биздин төрагабыз айтып кетти, чындыгында катышкандар, окугандар да көп депчи. Ошол боюнча да сиз эске алып койсоңуз. Жана ошондой эле бала бакчалар боюнча, ваучерге өтүү боюнча оюңуз кандай? Ваучерге. Бала бакчалар боюнча биздин бала бакчада балдар көп чындыгында.
жетишпейт. Оюңуз кандай? Ваучер маселесин талкуулап атабыз мына бир 2 күн мурун 2 күн мурун ошо токтом долбоорун даярдап ошонун үстүндө иштеп атабыз. Сөзсүз ваучерди азыр киргизүүгө убакыт келди деп атабыз. Рахмат. Билесиңер да, мисалы бир бала бакчада нормадан 2 эсе 3 эсе көп барган бала бакчалар көп да. Өзү негизи нормада мисалы бир бала бакчага барган балага 2 метр квадрат тур келиш керек да. Ошого ылайык болуш керек. Азыр мисалы бир класста 20 окуучу отурган болсо, азыркы күндө 45-50 болуп кетет. Эгерде биз ваучер кере турган болсок, ошо баланын санына карап айлыктары да көтөрүлөт да. Айлыктары. Ошо менен бала бакчада ошондой болот да. Мисалы ошол эле мугалим 2 эсе 3 эсе көп баланы окутат, ошол айлыкты алып атат да. Жетишпейт да аларгачы, билим бергөчү. Ошондуктан ошол ваучерди карап койсоңуз, бул эң киргизсек эң жакшы нерсе болот. Жана ошондой эле мисалы биздин Кыргызстан боюнча азыр илимдердин доктору 1000ден ашык, 1072 так саны. Жана ошондой илимдердин кандидаттары бар 4243. Туурабы? Бизде мисалы илимдердин кандидаты докторлор бар, бирок башка мамлекеттер окшоп бир ачылыш болдубу? Медицина тармагында же болбосо айыл чарба тармагында болду, ачылыштарды жасадыбы мисалы? Мындай болуп атат да, биз ошо Илимдер академиясынын жаңы президенти менен да сүйлөштүк. Көптөгөн ачылыштар болуп атат ошо Илимдер академиясында. Бирок ошол элге жеткиликтүү болбой атат да. Чындыгында чоң ачылыштар болуп турган болсо, биз угат болчубуз, билет болчубуз. Жана ошондой эле эмне үчүн айтып жатам? Биздин ошол билимибиздин деңгээли жогоруда айткандай төмөндүгүнө байланыштуу чоң ачылыштар чыкпай атат. Ачылбай жатат да. Эми таптакыр жок дегенден алысмын, өтө аз да салыштырмалуу. Себеби 1000ден ашык илимдердин доктору болсо, 4000ден ашык илимдердин кандидаты болгондон кийин сөзсүз түрдө биз Кыргызстанда бир илимий ачылыш болуш керек болчу да. Сиздин оюңуз кандай ушуга? Сөзсүз биз ачылыш жасаттырганга аракет кылышыбыз керек, бирок бул жерде ошо финансы маселеси да болуп атат. Себеби каражаттар жок. Мына ошол эле лазердик аппараттар, кристаллдарды өстүрүү аппараттары жок болуп атат. Сиз жогоруда биздин Нурлан Тургунбаевич эң жакшы айтып кетти. Сиз Кыргызстанда эң чоң мугалимдердин үстүнөн эң чоң мугалим сизсиз да. Чындыгында мугалим деңгээлин жогорулатышыбыз керек. Ошонун жолдорун караңыз. Жана ошондой урматтуу Элимдар Акеевич, менин сунушум, 3 сунушум болду. Ушуну эске алып, биздин корутундуга кошуп койсоңуз. Биринчиси, информатика сабагына ушул IT сабагын киргизүү боюнча, сабагын ордуна же болбосо ошонун ичине киргизиш керек. Жана ошондой эле жогорку мисалы университеттегилердин деңгээлин кароо боюнча сөзсүз түрдө карашыбыз керек. Жана ошондой эле ваучерди киргизишибиз керек. Ошо 3 сунушумду токтом кошуп койсоңуз. Рахмат.